Саламатсыңар урматтуу Facebook'тагы менин досторум, Facebook колдонуучулары. Бүгүн биз Ош шаарындагы жана Ош облусундагы болуп жаткан шайлоого чагылдырып иштерин жүргүзүп жатабыз. Ошол учурда бир катар тоскоолдуктарга кабылдык. Анын ичинде бүгүн азыр эле 25 Ош шаарындагы 53 25 шайлоо тилкесинде биз ушундай мыйзам бузуу болуп атканы боюнча бизге маалымат түштү. Биз ошол маалыматтарды текшерүү үчүн барганда ошол 53 25-ші шайлоо тилкесинде бул Ош Татан деген соода борборунун жанында жайгашкан поликлиниканын имаратында жайгашкан шайлоо тилкеси экен. Ошол жерге барганда милиция кызматкерлери менен биргеликте ЧМО денелүү оорулуу балдар ошол дарбазаны кайтарып сен кирбе деп тескип аткан экен. Анан биз ушундай журналисттик күбөлүгүбүздү көрсөтүп, биз тартканга уруксатыбыз бар, биз ушундай маалыматтарды чагылдырганы келдик деп маалымат таратары ушундай уруксат сурары менен алар бизди киргизген жок. Төрайымын чакырып, анан ошолорун адамдын уруксатын суроону сурайбыз десек, төрайымы 15 мүнөттөй күттүк, чыгышкан жок. Акырында ошол мен ошол телефондогу камерамды күйгүзүп, анан ошол шайлоо тилкесине кирип бардым. Ошол жерден анан шайлоо тилкесинин төрайымы менин алдым тосуп чыгып, бул жерде тарткан болбойт деди. Мен кызматтык күбөлүгүмдү көрсөтүп, биздин телеканал аккредитациядан өткөнүн, расмий уруксат бар экенин айткандан кийин гана ушул НТС телеканалынын келишиптегидер деп мындай жарыялашты. Анан ошол катуу кыйкырып жарыялагандан кийин эле анан кайтадан жайдан бир костюмчан киши пайда болду дагы. Мен колумдагы телефонумду жулуп, анан ошо милиция жана спортчу балдарга алып чыккыла, НТС бул жерде тарткан болбойт, НТСти тарттырбагыла деп буйрук берди. Ошондо буйрук бергенден кийин мени жулмалашып көчөгө сүйрөп чыгышты. Ошо алып чыгып баратканда ар жулкуп бери жулкуп ошондой улак тарткандай эле сезим калтырды. Бир 10 чакты спортчу бала, анан 1-2 милиционер, анан алардын баардыгы баягы арт жагыман бөйрөк тушка ургулап жатышты. Эмне болгонун, ким урганын билген жокмун, эч кимди тааныбайм. Анан ошол кимсиңер деп сураганыбызда, бул баягы шайлоочубуз дешти. Ошо шайлоочубуз деген спортчуга окшогон денелүү, чымыр денелүү балдар шайлоо тилкесинин ичине кирип келип, журналисти колунан сүйрөп чыгып, жулкулашып, жакалашып, артынан ургулашып ошол мындай иштерди кылып жатты. Ушунун баардыгына күбө болуп милиция кызматкерлери чара колдонгон жок. Ошону менен биз эшикке чыккандан да териктеп алып, мени алдан жоголгун бул жерден, сен кимсиң, келбегин бул жака деп, мен мыйзамда ушундай уруксат бар экен, тартканга менде мүмкүнчүлүк бар экен, менин күбөлүгүм жанында турганын айтсам, алар бул жерден кеткин, бизбиз мына деп, мыйзамыңды башканы ургуп ойнобойбуз, бул жерде биз мыйзам биз мына деп күчүн көрсөтүп, ушундай аябай териктешип алып, ал жерден да аябай жумалашып, жакалашып ары бери сүйрөшүп атты. Анан кийин окуя болгондон кийин бир канча убакыттан кийин башка журналисттер, Азаттыктын кабарчылары, телеканалдын кабарчылары бизге байланып, ошол жерге келгенде аларга дагы күч колдонуу аракеттери болду. Журналисттер топтолгондон кийин гана шайлоо тилкесине киргизилди. Мен урматтуу ошол Facebook колдонуучулары, достор, кыргызстандыктар жана ошондой эле өлкө жетекчиси Алмаш Эрсенович Атамбаев, шайлоо штабынын жетекчиси Толкунбек Абдыгулов, ошо шайлоо өткөрүү боюнча штабтын жетекчиси, борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайлылабекова, премьер министр Сапар Исаков жана ички иштер министри Уланбек Исраилов, төрага Чыныбай Турсунбеков баштаган өлкө жетекчилерине кайрылам. Мыйзам сакталышы керек, шайлоонун купуялуулугу, шайлоонундогу чагылдыруу иштерине тоскоол болбошу керек. Бул жактагы Ош шаарындагы шайлоо участоктарында ошо бюллетендерди көзөмөлдөө, кимге добуш берип атканын көзөмөлдөө, аларды ачык эле сүрөткө тартуу,
ошону чагылдырганы кирип барган журналисттерди киргизбей коюу сыяктуу бир катар мыйзамда көргөзүлгөн нормалар бузулуп атат. Ошондуктан ушул маселелерге силерди көңүл бөлүп чара колдонушуңарга чакырабыз. Кыргызстандыктар баш мыйзамда көрсөтүлгөндөй ошо эл бийликтин негизги булагы, ошол негизги булагына шайлоодо көрсөтөт. Ошол алардын укуктарын чектебегиле, аларга шарт түзүп бергиле. Мындай жоосунсуз иштерге чара көрүлүшүнө талап кылам. Бул жердеги окуялардан жарым жартылай биздин тасмага түшүп калган. Бул боюнча чара колдонушу керек. Участкалык шайлоо комиссиясынан мүчөлөрү, ошол 53-чү, 53-25-чи ошол жерде турган, күзөттө турган милиция кызматкерлери жана ошол жердеги мыйзам бузган тараптарды мындай чара көрбөгөнү үчүн, мыйзамдуулукту сакталбаганы үчүн жоопкерчиликке тартылышы керек. Мен ушул нерсени талап кылам. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.